Саламатсыңар бі, 3-чі класстың оқуучылары. Бүгінгі қырғыз тілі сабағында сілер менен экран арқылуу көрүшкөндүгүмө абдан кубаныштамын. Балдар, маанайыңар кандай? Эртең менен эрте туруп, ден соолугуңарга кам көрүп, ата-энеңерге дагы жардам берип, окууга дагы жетишип жатасыңар бі? Азаматсыңар балдар. Эле сабак. Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутбуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улукбуз. Жогорудагы ыр саптарында айтылгандай, кыргыз тилинде таза сүйлөп, эне тилибиздин баалуулугун, ыйыктыгын сактай билели, балдар. Анда эмесе Кыргыз тили китебиңерди, дептериңерди жана калем сабыңарды камдап, кунт коюп, аралыктан өтүп жаткан сабагыбызга көңүлүбүздү бурабыз. Балдар, жогорудагы сүрөткө көңүлүбүздү бөлөлүчү. Кимдердин сүрөтүн көрүп турасыңар? Туура балдар, ынтымактуу үй бүлө дастаркондун үстүндө таам сызып отурушат. Карысы бардын ырысы бар дегендей, үйдүн куту чоң ата жана чоң эне. Чоң ата жана чоң эненин муундары аса нагай мектепте мугалим болуп иштейт. Апасы үй кочо экеси. Алардын 4 баласы бар. 2 уул, 2 кыз. Биз баяндап жаткан үй-бүлө бири-бирин толуктап турат. Сөз айкашы дагы бири-бири менен мааниси боюнча байланышып турат. Демек балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы маанилик жактан байланышып, эки же андан көп сөздөрдөн турган сөз айкашы деп аталат. Бүгүнкү сабакта маанилик жактан байланыштагы эки же андан көп сөздөр сөз айкаштары экенин окуп үйрөнөбүз. Сөз айкашы болуш үчүн толук маанилүү сөздү талап кылынарын билебиз. Алган билимиңерди ооз эки кепте пайдаланып, сөз байлыгыңарды байытасыңар. Маанилик жактан байланыштагы эки же андан көп сөздөр сөз айкашы деп аталат. Алар ар кандай сөз түркүмүнөн түзүлөт. Сөз айкашы ар кандай сөз түркүмдөрүнөн түзүлөрүн билдик. Бүгүнкү сабакта сын атооч менен зат атоочтун, зат атооч менен этиштин, сан атооч менен зат атоочтун, этиш менен этиштин жардамы менен түзүлгөн сөз айкаштары жөнүндө кененирээк токтолуп кетебиз. Балдар, карагылачы, эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар? Алма, китеп, топ, жалбырак, пияз, байпак. Келгиле, бул сүрөттөр аркылуу заттын сын сыпатын, даамын, формасын билдирген сөз айкаштарын түзүп көрөлү. Мисалы: таттуу алма, кызыктуу китеп, тоголок топ, жашыл жалбырак, ачуу пияз, жылуу байпак. Демек балдар, бул сөз айкаштары сын атооч менен зат атоочтун жардамы менен түзүлгөн сөз айкаштары. Балдар, окуучу деген сөз кайсы түркүмүнө кирет? Туура зат атоочко кирет. Эми зат атооч менен заттын кыймыл аракетин билдирген этиштин жардамы менен түзүлгөн сөз айкаштарын түзүп көрөлү. Окуучу эмне кылды? Окуучу жооп берди.
Окуучу жазды. Окуучу ойлонду. Окуучу окуду. Окуучу күлдү. Демек балдар, булар зат атооч менен этиштен түзүлгөн сөз айкаштары. Балдар, эмнелердин сүрөтүн көрүп турасыңар. Албетте, 4 балмуздак, 2 ак куу, 3 гүл, 5 жылдыз, 1 сом. Бул сөздөр санатооч менен зататооштун жардамы менен түзүлгөн сөз айкаштары. Эле сабак. Кийинки тапшырмага көңүлүбүздү бөлөбүз. Топту ыргытуу, хоккей ойноо, сууда сүзүү, кайыкка түшүү деген сөздөрдү сүрөттөргө туура келгендей кылып туташтырабыз. Кана балдар, кайсы сүрөттү кайсыл жакка алып баруу керектигин ойлонобуз. Балдар, топту ыргытуу деген сөздү топ ыргытып ойноп жаткан балага алып келебиз. Хоккей ойноо деген сөздү хоккей ойноп жаткан балдарга алып барабыз. Сууда сүзүү деген сөздү сууда сүзүп бара жаткан балага алып келебиз. Ал эми кайыкка түшүү деген сөздү кайыкта сүзүп бара жаткан эки кызга алып барып туташтырабыз. Балдар, бул сөздөр зат атооч менен этиштин жардамы аркылуу түзүлгөн сөз айкаштары. Балдар, бул сүрөт жылдын кайсы мезгилине туура келет экен? Албетте, кыш мезгилин чагылдырып жатат. Сүрөттүн жардамы менен аба, кар, кыш деген зат атооч сөздөрдү сын атооч менен сөз айкашын түзөбүз. Ызгаардуу кыш, муздак аба, аппак кар. Таблицадан кызыл түс менен берилген сөздөргө туура келгендей сөздөрдү коюп, сөз айкашын түзүп көрөлү. Биринчи сапта кызыл түс менен узун деген сөз жазылып турат. Эгерде узун китеп десек туура болобу? Жок балдар, болбойт. Узун нан десекчи? Анда дагы туура эмес. Узун чач десек болобу? Албетте болот. Демек, чач деген сөздү тегеректейбиз. Экинчи сапта кызыл түс менен коркок деген сөз берилген. Коркок карышкыр десек туура болобу балдар? Жок, болбойт. Ал эми коркок коён десекчи? Туура болот. Коркок арстан десек дагы, балдар, туура болбойт. Себеби, карышкыр менен арстан жырткыч жаныбарларга кирет. Балдар, үчүнчү сапта кызыл түс менен кызыл деген сөз берилген. Гүл, адам, дарбыз деген сөздөрдүн ичинен кайсынысы туура келет? Ойлонобуз. Кызыл гүл деген сөз туура келет экен. Эми 4-чү сапта кызыл түс менен сулуу деген сөз берилиптир. Барак, там, кыз деген сөздөрдүн ичинен кайсынысы туура болот? Азаматсыңар, сулуу кыз деген сөз туура келет. Демек балдар, биз сын атооч менен зат атоочтун сөз айкаштарын түзүп алдык. Балдар, мен силерге табышмак айтайын, таап көргүлөчү. Оттогон жери оймоктой, баскан жери бармактай. Бул кайсы жаныбар? Бул жаныбар кышында өңүн ак түскө өзгөртөт. Анан аябай коркок келет. Азаматсыңар, балдар, бул коён. Келгиле,
Koyunga tuğra kelgen sözdördü tabu menen, sına toç menen, zata toçtan turgan söz aykaşın tüzüp körölü. Bakran köz, uzun kulak, mamık jündü, korkok koyun. Baldar, bugünkü sabağızdı testik sorularga joop berüү menen жыйынтыктайлы. Кайсынысы этиш менен этиштен турган сөз айкашы болот? Туура жообу А. Бийлеп жиберди. Кайсынысы сын атооч менен зат атооч сөз айкашынан турат? Туура жообу Б. Бийик дарак. Эмне кылды деген суроого жооп берген сөздөрдү тап. Туура жообу В. Сүйлөдү, барды. Кайсынысы буйрук этишке кирет? Туура жообу А. Оку, жатта. Эле сабак. Балдар, ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти. Ар бириңерди жакшы деген жагымдуу сөз коштоп жүрсүн. Кийинки сабакта амандашып көрүшкөнчө сак саламатта болгула балдар.